Кара кечеде ушинтип өзөк жалгап атабыз. Самур кайнатып атабыз. Самур кайнатабыз. 5 бармак бышты. Данияр байке менен. Көмүрчүлөрдүн тамагы деп кой. Кофеден уруп, тамак бышты, нан менен. Пиязды байкадыңар да, пиязды. Бисмилла. Маки. Кинотеатрды көрөбүз. Тамак жеп түп. Бир лоток жумуртканы байкадыңар да. Самур кайнап, 5 бармактын түбүнө түштүк. Көмүрчүлөр рейсине 80 миңден элемес. Рейсинде чучук май жеп келебиз ушинтип. Маки. Азыр көмүр мага аябай суу жүктөлүп калды неңдер айын. Шарактап агып атат. Сарыктырып атам мени. Бирок барганда бул дем баргыч агып баратты. Барганда аябай көп жетпей калбаса экен деп атам да. Ошол үчүн тартып атам видеого. Төлө дебес үчүнчү. Мынаки азыр Турускулга жеттик. Дагы эле токтобой шаркырып атат мына. Аз көтөрүп койдум белең ага берсин деген. Жөн эле мунун баарын жол бою жөн эле ташып жүрмөк белең. Баары агып калат да. Ошол тоңот деп дагы агызып атабыз. Борт да ачылбай калган, ама танарлар түшүрө албай турабыз эне. Ботанарын жарымы түшүп, жарымы калып калды. Паяльник мен монтип эритип отурам, мен аз бортты ачып бир аз көтөрүп көрөйүн деп. Калганын көрөсүң, онда көтөрүп алып, астына эритип чыктым бир аз. Көрөсүң. Мына неңдир айын тоңуп калып. Башкан мен соккулап атам кубалда мен. Астынын баарын соккулап. Таскача болду уже. Ол аркада баш түшпөй калыптыр неңдер. Таякта да турат. Көрүнүп атат да нең бүт эле. Ошол танар тоңганда ушундай тоңойт. Барта ойлор неңдир кирип бир чаң болбой түшүрүп кетесиңер деп калчу эле мына неңдир. Чаң болгондун. Чаң болбогондун жыйынтыгы ушундай болот да. Так что бир дегендейчи. Барта ойлор алсаң дедим ташып туруп эле татыратып кетет. Муз эмесени цемент болуп калса да экскаватор погрузчик менен ары бери кылып салат эле. А муну болсо эне бийик эчтеке жетпей калат. Чоң эле экскаватор менен ары бери сузуп бербесе. Ошол эле. Паяльник менен да актап чыктым астына эне болгон жок эне. Эмнесине? Мына кene көчөгүнө келгенбиз. Лом барскан күрөк менен көчөгө келгендин баары эле турат, мына бүтмө көтөргөндөн баары көчөгүнө келгенбиз. Экскаватор жетти. Колу менен тарыгы болотос. Карчыма муздун. Маки, аз тамактанып атабыз. Мен прицебим, мен танарымдагы көмүр түшө элек жанагы тейден эле күндү бактап коюп келдик. Эшикте күн ырасы күйүп атат. Мурат байкенин ашканасында. Мооларчы, моолар колго сиңип калды, моолорумдөр. Кетпей калды. Кырч. Шол, анан. Так буюрса, тартабызда. Мынаки темир жолдон өтүп баратабыз, тамактанып азыр кайра машинага баратабыз. Монтип эле чагып атышат эне, суу жүктөп салып. Мына. Солярка койдуңар беле? Солярка коюптур эне мына. Бүт. Турабыз биз монтип.
Құдай деп өлі тұрады, мұндай жашау шындай. Көмірде, көртеті КамАЗ көріп отасыңарда. Көтерді, түшкен жоқ, қайра. Жылды жөлі түші отады. Шындай. Жашау шындай. Қара чәне. Бөлі. Үхкені. Көмірдің бетінде үх деп салалшы. Қарачай, араң бүтті кені. Туғандар, емгегіміздің ақыветі қайтып, бір сутка түшіргеніміз ақталды оқшайды. 27-250 алып келгем. 27-800-550 килограмм көп шықты. Мұна ала қоймай келер. Шулдаттық. Шол, мұнаке. Шайын төптеп түштік бұйырса. Түшірдік. Жана тамақ ішіп алып барып, түшірсе түшпей қойдым, жарымы қалған. Бүт домырып шықтық мөлі. Күрек, барысқан, лом менен. Көчө күнү кечинде 10:30 кирген биз. Тигинем автотеке. Азыр саат канчада? 2:30 чыктык жактан. Түндө саат 3-кө чейин түшүрдүк, келип алып эни. Болушунча аракет кылдык, чыгып кетели депчи, бирок болгон жок. Ана ушундай көмүргө каттабаган жөнөкөй адамдарга баарыбыз көмүр тартыш деле анчалык деле оңой эмес. Жанагы şu көмүрдүн кыргыз көмүрдүн катчысы айткандай азыр 80 миңден таап алат дегенде негизи андай деле эмес да. Элге ишендире салбады ол. Силер деген рейсине 80 миң таап экенсиңер депчи. Азыр кошуна колдон тааныштым бар элениң, сен жөндөңдү санап калды, энеңди 80 миң депчи. Жок, андай эмес. Эгерде чын-чынына келгенде, азыр мына бул жерде деген 25 тоннадан тарткандар 12-13 миң калып атат рейсине. Жанагынча убараа менен тиякта казап ошол эмгекти деле актабай калат да. Бул 13 миң сом ал улам эле запчасттар бузула берет, бузула бербейт, анан дөңгөлөктү деле барган сайын алмаштыра бербейт, моторду жасай бербейт деп атпайбы. Ал деген жасай бербейсиң туура, бирок сен деген мейли рейсине 15 миңден тап, 12-13 миңден тап да. Бирок сен моторуң эгерде мейли 5 рейс кылгандан кийин деле моторуң кармап калса, сен ошо 5 рейс бекер эле кылган болосуң да. Жөн эле акчаңдын баары 100 миң, 150 миң мотор жасаганга жөн эле кирип кетет. Анан дөңгөлөк сразу эле алмаштырып, рейс сайын алмаштыра бербейсиң, бирок 4-5 рейсте бир жарылса, мисалы 2 күн, 1 жума иштеген момча мээнеттин баары азыр 30 миң сом, 2 рейсинин акчасы жөн эле кирип кетет. Бул бир эле дөңгөлөгү. Бул мисалы менин полуприцебимде канча? Машинеде 14 дөңгөлөк бар. Ар бири кеминде бир 30 миңден сомдон да. Ито мен эптеп ар кайсын эметип улам чаптап жүрүп окат кылып аткан кезибиз. Ушундай. Мына Акыры сууда турам, бияк ушундай. Балыкчынын маңдайы. Ол Акыры сууда окот. Тиги Данияр байке менен ээрчишип биз рейс кылабыз. Ушундай. Мурат байкенин жаңы ачкан ашканасы келгиле. Ушактан тамактанабыз дегенди.